Сиздер көрүп жаткан бул көрүнүш — Ош Эркештам жолунун 119-чакырымы. Жолду тоскон Ахматбек Келдибековдун тарапташтары депутаттын бошотулушун талап кылууну улантышууда. Буга чейин Ош шаарында жана Кульча айылында митинг уюштурушкан жергиликтүү тургундар Келдибеков бошотулмайынча жолду ачпай тургандыгын билгизишти. Ахматбекти чыгарып, боштондукка чыгарса эле болду. Бошотсун, башка талабыбыз жок. Болбосо бир жыл үчүнчү революцияны баштайбыз. Эл эле аттан барабыз Бишкекке чейин бийликке. Ахматбек бошотулсун. Мына Ташиевди кармады ата журттан, Акылбек Жапаровду кармады, эми Келдибековду кармады, эртең Мелисти кармайт. Кечээ Акматбек бошунда Кореяга кетти. Жантөрөсов Россияга кетти. А эми эртеси келди, биз билбеппиз, анау мынау деп атат. Кандай билбейт? Документти түзөп берсе, путеводдорун коюп берсе, Салияга, неме, Аидага берсе документти. Анан билбей калышат. Бул нары жактан киши болду, болбоскон иш бул. Анан Күлчөдө тосконубузда ОМОНдор келет деп коркутушту. Ооба, ошондой коркутуп үркүтүп болуп атат бизге. Анан бул жака өзүбүздүн айылды тосуп атабыз. Эми биз коркпойбуз, келе берсин ОМОНдор. Салгылашсак салгылашабыз, до конца турабыз биз. Кан төгүүгө чейин барабыз, биз коркпойбуз. Жол тосулган сааттан баштап бул жол аркылуу өтүүчү жүк ташуучу автоунаалар тосулуп, жеңил машинелердин гана өтүшүнө мүмкүнчүлүк берилүүдө. Ошондуктан бул жерде айдоочулар менен митингдин катышуучуларынын ортосунда пикир келишпестиктер болууда. Ар тараптан келген айдоочулар түнкүсүн бул жерде калганын айтышып, жол ачылса жакшы болмок эле дешет. Оштон чыктым эле, көмүргө бармак элем. Ошо кечээден бери ушул убактан бери турабыз. Ачка калдык. Ушу өтө албай кыйналып, көп, бир 500-600дөй КамАЗ турат жолдо ошо. Жеңил машиналар ондон көп. Биз эртең менен келгенбиз бул жерге. Ошодон бери турабыз. Андан кийин бизге биринчиден жолду ачып берсе жакшы болмок. Ким келип карап, ким неме кылат, биз билбейбиз эми чындыгында. Эртерээк ачып берсе жакшы болмок да. Жол тосуу иши башталган күндөн тарта коопсуздукту сактоо үчүн Алай районунун ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлеринин баары бул жака тартылып, ал тургай Ош шаарынан да милиция кызматкерлери келишкен. Райондун акими бул жердеги абалды өкмөттүн Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнө билдиргенин айтып, маселени чечүү үчүн баардык аракеттер көрүлүп жатканын билдирди. Эми булардан атайын коргоо комитети түзүлгөн, ошо башынан бери эле, ошо 20-күндөн бери аксакалдар, аларды мен атайын кабыл алып, алардын берген кайрылууларын жогорку органдарга жеткиздим. Губернаторго, Кыргыз Республикасынын өкмөтүндөгү биздин Ош областынын куратору Жеңиш Асанкулович бар деген, ошолорго жеткизип атабыз, болгонун болгондой айтып. Азыр мына губернатор Сооронбай Шариповичке дагы айттым, ушул болуп аткан ушундай болуп атат десем, ал азыр ошол жердеги Оштогу алайлык аксакалдар, ошо Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты Бөдөш Аманбаева, Мамырова да келген экен, ошолорду кабыл алып, азыр сүйлөшүү жолдорун жүргүзүп атабыз. Жогорку Кеңештин депутаты Ахматбек Келдибековдун бошотулушун талап кылган бул жердеги Сопу Коргон айылынын тургундары жолду бууп, натыйжада бул жерде 300гө чукул жүк ташуучу автоунаалар топтолгон.